Эч кандай негизи жок УКМКнын тергөө абагында отурган Өмүрбек Бабановдун баш коргоо чарасы кийинки жумада Бишкек шаардык сотунда каралышы күтүлүп жатат. Мурдагы өкмөт башчыны колдогондор анын бөгөт чарасы сотто акыйкат каралып, ал камактан чыгарылат деп үмүт артышууда. Буга чейин 1-май райондук сотундагы отурум мыйзам бузуулар менен өткөн. Баш коргоо чарасы жабык эшик артында аныкталып, судья Чыңгыз Бердимуратов процесске катышууга эч кимге уруксат бербей койгон. Аудио, видео жазууларга да тыюу салып, залга орнотулган камералар барын жазарын соттон кийин алса болорун айтканы менен аны да аткарган жок. Бөгөт чарасын кароо 8 саатка созулуп, судья Бабановдун жактоочусунун бир дагы сөзүн эске албай, айыптоочу тарапка жан тартканы байкалган. Натыйжада мурдагы өкмөт башчыны 2 айга камак алган. Соттун мындай чечимине каршы болуп, жактоочулары 9-июнда апелляциялык арыз менен Бишкек шаардык сотуна кайрылышкан эле. Өмүрбек Токтогулович жаштайынан баягы бизнесмен болгон. Бизнесмен болгондо дагы Кыргызстанда мындай көрүнүктүү. Мына айтып өтпөдүмбү, ал киши ошончолук баягы өзүнүн дүйнөсү менен, өзүнүн байлыгы менен ошондой нерсеге барбаса керек деп мен ойлойм. Но өзүнө мындай ток киши эле, ток киши эле. Анан эми ошол жактан ушундай бир коррупцияга аралашкан бир ушундай жаман нерсеге аралашты дегенге мен чындыгында баягы ишенбей турам. Эми бүгүнкү күндө ушул баягы сот жабык эшик артында өттү деп баягы жакындары, тууган уруктары, анын тарапташтары мындай эме болуп турат, нааразычылык болуп турат. Ошону эми эми ошондой болгондон кийин үй камагына чыгарып туруп эле анан следствие жүргүзүп сурап эме баягы сотко чейинки баягы алып барып турса болот. Өмүрбек Бабановдун камакка алынганы боюнча бир катар саясатчылар, юристтер, жөнөкөй жарандар мыйзамсыз болгонун айтып келишет. Алар соттон, укук коргоо органдарынан ачык айкындуулукту камсыздап беришин талап кылып жатышат. Кечээ бул маселе жогорку кеңеште да көтөрүлүп, эл өкүлү Шералы Абдылдаев парламент отурумуна прокуратура өкүлдөрүн чакырып, саясатчылардын кармалганынын мыйзамдуулугу боюнча маалымат угууну сунуштады. Жакын арада эле Таласта 3000ден ашык киши чогулуп алып, Бабанов Өмүрбек Токтогулучтун маселеси боюнча кайрылуу жасашты эле. Мына маалымат булактарында экс-губернаторлор, коомдук ишкерлер, жаштар, аксакалдар ошол жерде кайрылуу жасап атат. Бизге да, биздин атыбызга да ушу кайрылуулар келип түшүүдө. Ошол маселелерди прокуратура өкүлүн бүгүнкү жыйында угуп койсок туура болот эле деп ойлойм. Буга чейин депутат Рыскелди Момбеков Өмүрбек Бабановдун кармалганы боюнча үн катып, ал мыйзамсыз кармалганын айтып чыккан. Анткени Кумтөр боюнча түзүлгөн комиссиянын корутундусунда мурдагы өкмөт башчы тууралуу бир дагы сөз жок болчу дейт. Кумтөр боюнча кылымдын кылмышы болгон кылмыштар боюнча 2 гана келишим негиз болгон, 2 гана адам күнөлүү деп эсептеймин. Бул бири 2003-жылкы келишим Аскар Акаев, анан 2009-жылкы келишимди Курманбек Бакиев. Биринде биз үмүтүбүздөн, үлүшүбүздөн ажырасак, экинчисинде үмүтүбүздөн ажыраганбыз да. Калган кумтөр боюнча камоолордун бардыгы бул ошол саясий саясаттын курмандыктары деп эсептеймин. Эми Өмүрбек Токтогулучко кылмыш ишин козготпайбы? А эмне үчүн азыр мен улутташтыруу жөнүндө идеяны демилген алып чыксам бардыгы мага каршы болуп атат? Эмне үчүн анда каршы болуп атат? Мына менин колумда мамлекеттик комиссиянын корутундусу 800 беттен турат. Ушул 800 беттин бир дагы бетинде Бабанов деген сөз жок. 2013-жылкы мамлекеттик комиссия Темир Сариев жетектеген бир дагы жеринде Бабанов жөнүндө сөз жок. Анан эмне үчүн аларды азыр абакка калып салып салды да? Эми чынчына келгенде эгер Кумтөр менен чыныгы акыйкат иликтөө боло турган болсо, акыйкат саясат тура турган болсо, анда 2003-2009 менен башташ керек болчу. А келип эле бир жактан баштап атпайбы? Мунун бардыгы мен айтам тарыхты бурмалоо болуп эсептелет. Эми Өмүрбек Токтогулучту мен жакшы билем. Биз партиялаш болбосок дагы, партиялаш болбосок дагы жеңилин айтсам жердеш болобуз. Анын бизнеске кандай келгенин тетиги Бакирдин Жамалович биле, саясатка келген мен жакшы билем. 4 жолку чакырылыштын депутат болгон. Анан ага азыр Кумтөр боюнча койгон айып бул жанагы кесиптешим Камил Капаш айткандай эле крокодилди талас суусунан издеп атат да.
Eğer oşanday ile çından ile oşanday kılmışı bol oturgan bolsa Ömürbek Toktagulovich 2012 yıl hükümetti baştap turgan gezde Temir Sariyev finansı ministri bolçu, ekonomika ministri bolçu, Akılbek Japarov finansı ministri bolçu. Andalarında jawapkerchilik aralış kerek, hükümet bütçeleri katır. Mına ökeu teng eki jolu mamlekettik komissiyanın jetektiği mına oşol korkutundu, menin kolumda turadı. Anan keyin bu jerde men mamlekettik komissiyanın müçesi katar, men kuyu katar ötürtüm. Bu jerde çoğun sayasat. Mına geçe Amerika'dan utulduk. Eger çindan ile bala turgan bolsak anda ulutlaştırışıbız kerek. Arbitraj tarttan utulsak utulabız, birok aferisterden utulabız dep. Ömürbek Babanov Kumtor ekologiyaga olumtuu ziyan alıp kelgenin aytıp çıkkan jalgız ökmöt başçı bolgon. Al ministerler kabinetin jetektep turgan 8 ay içinde mamleketke bir gana payda alıp kelgeni anık. Kurmanbek Bakiyevtin uagında ökmöt başçı bolup turgan Danyar Hüsönovtun токтомун жокко чыгарып, Кумторго берип койгон 16330 гектар жерде кайра мамлекетке кайтарганы барына маалым. 2012 жылдын 6 июлунда Ömürbek Babanov Kumtor алтын кенине иш сапар менен барып таштандылардын үйлүп жатканын көрүп каттуу нааразы болгон. Мындан улам Кумтордун жетекчилерин сындап, алтын кендеги көп жылдан бери иштеп келген коррупциялык схемалар иликтенип, күнөөлүүлөр жазаланарын билдирген. Кумтор чуть ли не экологический, под экологической катастрофой мы стоим. Kumtor ekologiyalık katastrofanın altında durup durur. Kampanyanın mınday kılığa hukuku yok. Siler öndürüşün ürgüsü boluşunlar gerekli. Bu murdağı birlik uçurunda işkana eçkimge baş yibegendiginin dağı bir yolu bilgizip durat. Mınday başlamandık 20 yılga jakın ulanıp kelgen. Bu yerdeki jerimden jasalgan arganday buyumdarın taştandıları tabiqi jol menen toprağa aralaşıp ketpeydi. Bular bolsa alardı jerge kömüp kelişken. Mında sırtkarı suunun boyuna taştandılardı jinnagan jay uyuşturup jörüşken. Mazut jana başka химикаттар агып сууга кошулуп жатат. Бир жүк ташуучу машинада 10 дөңгөлөк болот. Жылын алмаштырганда эле бул жерде тоодой болуп үйүлүп калышы керек эле. Алар каяка жоголду? Айыптоочу тарап Ömürbek Babanov премьер-министрлик кызматта турганда жогорку кеңештин айрым депутаттарын убактылуу депутаттык комиссиянын отчётуна каршы добуш берүүгө үндөгөн деген суу кечпеген жүйө келтирип жатат. Бул таптакыр туура эмес дешет адистер. Анткени Ömürbek Babanov өкмөттү жетектеп турганда парламент депутаттарына таасир эте алмак эмес. Кумтор боюнча ошол учурда өмүктүк тоштун ошол депутаттарга таасирин тийгизип же аларды бул же башка чечимге кабыл алып дегенден мен алыс болот элем. Анткени башка депутаттарга влияние кылды деп айта албайм. Мен башка депутаттарга башка күчтөр жана башка кишилер влияет эткенин ал ачык айкын. Бирок ошол эле учурда өтө парламенттин накта парламенттик боло турган учур болчу. Мындай депутаттар өтө күчтүү болуп келген учур болчу. Мындайча айтканда жанагы президенттин өзүнүн толук ушул өзүнүн жанагыдай механизмдерин колдоно элек учур болчу деп айтат элем да. Ömürbek Babanov убактылуу депутаттык комиссиянын отчётуна каршы добуш берүүгө эч кимди үндөгөн эмес. Керек болсо республика фракциясындагы үзөңгүлөштөрү да бир кылка эмес өз көз караштарына жараша ар кандай добуш беришкен дейт эл өкүлү Кенжебек Бокоев. Ал депутаттар чечимди жеке өздөрү кабыл алганын айтып келет. Убактылуу депутаттык комиссия добушка коюлганда чечими добушка коюлганда ал өтпөй алган. Ошону Бабанов уюштурганбы деген суроого мен айткым келет. Аны уюштурган эмес. Анткени биринчиси эң жакын Бабановду ким колдомок ошол жерде? Бул республика фракциясы. Республика фракциянын ичинде ошол убакта мен да депутат болчу. Мисалы мен депутат Максат Сабиров, дагы биздин 7 депутат, жалпы 9 депутат калыс, то есть добуш берген эмес. За да, против да эмес. Катышкан эмес добуш берүүгө. 8 каршы болгон, 4 колдогон. Көрдүңүздөрбү? Демек бул анализ эмнени көрсөтөт? Бабанов өзүнүн республика фракциясына эч кандай сураанышта жана башка неме маселени койгон эмес. Өзүңөр каалагандай добуш берген. Ар ким каалагандай добуш берген. А ким негизинен каршы болгон убактылуу комиссия Сары Жапаров түзгөн комиссияга? Бул СДПК и Ар Намыс негизинен ошол эки фракция каршы болгон. 45 каршы добуш бергендин ичинен мынакей тиги көбүнчө эки фракция кеткен. Ал эми биздин фракция каалагандай добуш берген. УКМК Ömürbek Babanovду Кумторго байланыштуу иште коррупция беренеси менен айыптаганын гана билдирип, так маалымат айтпай келет. Бүгүнкү күнгө чейин кайсы фактынын негизинде тергөө абагына алынганы белгисиз. Мурдагы өкмөт башчы өзү дагы коюлуп жаткан айыптоого макул эмес деген, ал соттук териштирүүнү адилетсиз жана абсурд деп атап келет. Это полный беспредел, полный абсурд. Единственный пример, который Кумтордон 16 миллион мамлекет калган.
Полный абсурд. Түшүнүксүз иш болот. Өмүрбек Бабановду тергөө абагынан бошотууну талап кылгандар арбын. Талас облусунун Кара Буура, Бакай Ата, Манас районунун тургундары да мурдагы өкмөт башчыны колдоп пикирлерин айтып жатышат. Алар Бабанов камактан бошотулат деп үмүт артышууда. Эл требует этот буну, надо будет Таластын эли ачык өткөнгө требует этиши мүмкүн да. Мен айтып коёюн, общий Талас эли Бабановду колдой алат. Колдоп жүргөн дейт, до сих пор колдойт. Бүт колдойт. Колдойбуз. Любойна эмет алабыз да биз. Бул эле район эмес, общий Талас облусу и башка областар деле колдой алат да. А негизи бул көрүнүктүү лидер Бабанов, көрүнүктүү лидер Кыргызстандын келечегинде өзүнүн салымын кошуп келген буга чейин, эми келечекте да кошо турган бала да. Ошон үчүн мен айтат элем, туура чечим кабыл алыш керек. Адамдын өмүрүнө балта кыйбаш керек. Кармалышы боюнча оюм каршы, себеп дегенде ал бала эч кимге жамандык кылган жок. Кайра жардам бере атып, мына өткөндө 7 машина жөнөттү го Баткенге. Канча деген миллион акчаларды берди өкмөткө. Мына баарын телевизордон тиктеп отурубуз. Эми бул эми билбейм, таң калыштуу болуп атат. Бул деген кимиси бут тосуп атат, таң калыштуу болуп атат. Бул баланы эгерде Талас облусунун балдарынын баары чогулуп, элин баары чогула турган болсо жаман чоң чатак чыгып кетет. Ошону ойлосун, сот акыйкат чечсин, бошотсун балабызды. Мына өткөндө эле митингге, Таласка митингге канча деген эл жыйылды, көргөн чыгарсыңар өзүңөр деле. Кой берсин, ошо биздин эмебиз ошол, кой берсин баланы. Кумтар боюнча эң башына мына өзүбүздө эгемендүү мамлекет болгондон баштап Акаев күнөлүү. Туура эмес келишимде түзүлгөн. Анан Акаевди көрдү, Бакиев күнөлүү болду. Ада жийди. Аны жашыганда эмне? Мына Атамбаев тууганда ушундай келишимдер түзүлдү. Анан баягы айран сүт ичкен урулат, айран ичкен тутулат деген бир сөз бар го. Анан айдам келип этегинде баягы Бабановду күнөөлүү кылып атты да. Бабановдун эч кандай күнөөсү жок. Бабановдун күнөөсү 16 000 гектар кайтарылбайт эле да. Күнөөсү болбосо чыгарсын, эмнеге камайт? Кылган жакшылыктарын эсине албайт бекен. Эл деле билет. Өмүрбектин ким экенин эл деле билет. Кудайга шүгүр, акылдуу эстүү жигит. Бошотсун. Биз мына бул менин оюм. Мен 5 эненин баланын энесимин. Кудайга шүгүр, 12 неберем бар. Башкалар билбесе деле мен 5-чи жылдан бери бул баланы жакшы билем. Биздин райондун ичинде канча жардам берген элге? Элге, журтка жардам берип эле жүргөн. Сотту ачык сот кылсын. Биз ошону суранабыз өкмөттөн. Мана мен элдин бардыгына апамын. Мен суранып атам. Ачык сот кылсын. Ошону жеткизиңиздер. Чындыкты ачык айткан көрсөтүн телевидение журналисттер киргизип ачык мына мындай мындай болот десе элде нааразы болбойт. Азыр элдин нааразычылыгы көп ачык эле айтканда. Соттор мисалы жагы өткөрүп атат, кандай иштерди кылып атат, фактылар жок, доказательство жок эле камай бергенде болбойт да. Мисалы үчүн анын жардамы көп эле тийип атыр. Кудай шүгүр, бир эле бизге эмес, элге кошо тийип атыр. Оору башталганда жардам тиет. Бир нерсеге муктаж болгондо жардам тиет. Ошондой эле Нарын облусунун Атбашы районунун тургундары да Өмүрбек Бабановду колдоп видео кайрылуу жолдошкон. Алар мурдагы өкмөт башчынын кыргыз элине жасаган жакшы иштерин белгилеп жатышат. Мен Атбашы районунун тургунумун, 92 жашта кабышкамын. Бабанов жакшы иштеген киши, элге керек тиген киши. Анда камабадыңар. Андан көптү киши өлтүргөн кишилерди камабай. Ошол Бабановду камадыңар. Ал Бабанов деген налогу төлөп берип атат. Басарыныкы төлөп берип атат. Көптөн кишкаларды ордотуп элге жумуш орду таап берип атат. Анда сыян тийип атабы кыргыз элине. Жакшынакай иштеп жүргөн баланы камап алып анан бөлө тиги элдин шөлтүргөн кишинин катарына кабайсыңар аны. Боштондук бериле, боштондук бериле. Үйгө багана чыгаргыла камап алсыңар. Үйдөн тирес качып кетпес сурап чыгарган суракка барып турат. Үйгө багана чыгарып бергиле. Жок дегенде чынбы чыгара кетти ба соттогу, ачык соттогу, жашыруу соттогу. Жашыруу сот катпоосун. Урулуп же киши өлтүрдү бер жашыруу соттогудай. Эч күнөөсү жок. Ал жаш азырда элге керек этет. Мындан ары азыр жаш бала. Ал жаш бала дагы элге керек этет андагы. Атбашы району Кытай менен чектеш. Ошол Кытай менен чектеш жерде Торгат постусу бар. Ошол постуну кытайлык тар жашыруун сүйлөшүү менен 35-40 километр берки коргон таштыгүстү Атбашынын аянтына самдарды салып
basıp girişken de 4-5 tamdardı sarıp basıp girişken de Ömürbek Токтоолович бабанып келип el menen сүйлөшүп el ушунчалык катуу көтөрүлдү. Күн чыгыштан акын устун эли күн батыштан айрыкча Казбек айылынын эли көтөрүлүп барып бир 500-төй эл чогулуп барып чогулуш өткөрдү. Ошондо убада берип мен бул жердин курулуштун мыйзамдуулугун чечип берем деп элге убада берип кетип бир жуманын аралыгында курулуштарын токтотуп келген кытайлыктар өзлөрүнүн мекенине кайтып кетишкенге жетишти. Ошондон баштап ат башынын эли Өмүрбек Токтоолуучту бүгүнкү күнгө чейин сыйлап жакшы мындай мамлекеттик кызматты керек экенин белгилеп сыймыктанып жүрүшөт. Ал арада Талас областынын Карабура районунун Кызыладыр айылындагы Чыңгыз Айтматовдун эстелигинин жанына бир нече айылдан келген 20-30 жигит чогулуп бийликке кайрылуу жасашты. Айыл Карабура районунун жаштары деле көтөрүлөбүз, барабыз деген ниеттебиз. Эгер тура эмес процесс, тура эмес нерсе болгон эмнеге барбайбыз? Барышыбыз керек, барабыз. Буйруса барган чыгарбай, эгер адилетсиз менен камап койсо аны барабыз. Эмнеге эгер акыйкатсыз сот болот бойбу? Ачык сот кылсын, ачык берене койсун, кантайын статья коюп камап аткан нерсесин көрөлү. Жок болсо эмнеге барбайбыз? Кудайга шүгүр, Карабура жаштар барып келгенбиз, алыша барабыз. Биздин талабыбыз ошол, чыгарып берсин. Жашынакай элге жардам берет, мында кыйналган учурда адамдар көп жардам бермек, өзү реформер колдон келсе ошону жанына алып, президент чогуу иштесе реформа өзгөрүлөт болмок деген ойдобуз да. Көп нерселер кылган нерселерди билебиз. Даверность деген нерсе алып алган, башка нерселер алса реформаны көп нерсе жасап атабы. Ушуну адамдар наоборот көтөрүшүбүз керек болчу. Бабамды камап койду деп азыр мисалы бул жерде биз мисалы ушу Карабура эли эмне үчүн камап атат? Бул бизге ушунусу түшүнүксүз да. Эмне үчүн кармап атат? Камап атат. Эки айга камады. Эми дагы сот биз ушу жогорку соттон суранарбыз. Сотту ачык журналисттер менен дегендей эл баардыгыбыз күбө боло тургандай кылып өткүзсө жакшы болмок. Бабанов Өмүрбек Токтоолуучтун мисалы мынгу кылып аткан жакшылыктары пандемия учурунда берген канча деген акча берип атат, жардам берип атат. Өкмөткө өткөндө биз угада 100 миллион дагы жардам берди. Баткенге кечээ согушта канча фура жана лекарство продуктылар жиберип атат. Эми мындай адамды биз мен өзүм жеке түшүнөм, мындай адамды колдошубуз керек го дейм, апарып камабай. Соттун ачык айкын өткөнүн суранабыз, анан бирок баягы ушунча жакшы иштерди алып барган адамды эмне үчүн бүгүнкү күндө мындай оор кырдаалда, оор апатта турганда андай адамдарды камап коюш тескерисинче, наоборот эл үчүн иштеп берсе, эл үчүн жардамы тийип жүргөн дагы элге жардамы тийгизсе туура болмок деп ойлойбуз. Ошо абактан чыгарып берсе жакшы болмок. Эл менен иштешсе болмок, эл менен иштешип келген, эл менен иштешкенди билет, экономикабызды дагы көтөргөн жолдорун жакшы билген инсандар деп билебиз баарыбыз эле. Ошого туура түз көз караштыбыз жакшы болмок да. Рахат Жаныбекова, Диас Акимбаев, НТС.